Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевди колдойбузбу, жигиттер? Колдойбузбу? Булардан бөлөк эч кимдин бизге кереги жок. Ушулар бизге кам болуп, ушулар бизге башчы болуп, Кыргызстанды өнүктүрөт деп ишенебизби? Ишенебизби? Ар дайым биз ушуларды көздүн карагандай сактайбызбы? Кыргызстан тынч болсун, кыргыз мамлекети өнүгүп өсө берсин. Ошого биз Камчыбек Ташиев менен Садыр Жапаровго көмөк көрсөтүп, салым кошобузбу? Алла ыраазы болсун. Ушу жерде эл топтолгон, эл Жалал Абад областынын амфитеатрынын алдында топтолуп отурабыз. Мына экөөчүлүктөргө кайрылуу жасап коебуз. Жөн жүргүлө, болду, ырыңар бүттү. Эми закондоштурбасак, биз, кыргыздын жигиттери чыгат, кыркчора чыгат. Кыркчора чыгып барып, эсиңарга койгондугун өзүңөр келесиңер. Токтоп, Кыргызстанда тынччылык болсун. Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев туура саясат кылып атат. Ошо саясатын ишке ашыра берсин, биз ошолорду колдойбуз. Рахмат.